Салам алейкум, муктарам жамаат. Мына Көк-Жар базарыны кайрадан иштетип атабыз. Ачылды, келиңиздер. Соода болуп атат. Кой сой, эчки бечилер кирип атат. Ушул базарды кызытып, өзүбүз Көк-Жар базарыны, качандан бери болуп келген базарды кайтадан жандандырып кызытайлы. Келгиле, жума күндөрү болуп атат. Урматтуу жамаат, кудай кааласа, илгертен иштеп келген Көк-Жар мал базары дагы иштеп баштады. Баарыңыздарды күтөбүз. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле, бул базар мынабу чоң жол, асфальт жолдун боюна жакын, парковкалары кенен, тамак аштары бар. Мал базардын ичи дагы өтө чоң мал базар. Буюрса, ушул жерди кайра күчкө киргизип, илгерки соода болгон жерди кайра дагы жандандырып алайлы. Баарыңыздарды каждый бешинчи күнү ушул мал базарда күтөбүз. Баардык соодагерлерге, дыйкандарга чоң кулак какты. Секинден, буюрса, адамдар көбөйүп атат.